Танашбек, урматтуу коллегалар, Бекболот мырза, мыйзам жакшы. Менде мындай бир тактоо жана сунушта. Бул бизде көрүп атпайсыңар, буу дөңгөлөктөр сатылып атат, э? Толтура. Силерде буга уруксат барбы? Сиз билесизби шуну? Көчөк жайшбек, чынын айтсам мен билбейт экен, мурас келип аткан болсо, запрет жок экен да. Эми ассоциация предпринимателей дегендер мага кат жазып атат. Көчөк жайшбек, өкмөт кечтикке түшпөйт, 600 миңден ашык дөңгөлөк ден соолукка зыяндуу болбой эле кирип атат. Муну ГАОС аркылуу бирөөлөрдүн чөнтөгүнө төлөнүп кирип атат. Мамлекет берден бир тыйын алган жок. Ушуну ойлонуп, Белоруссиядан квота беребиз деп атышат. Социалдын жашоо ылдый болгондон кийин БУ биз пока алып атабыз. Алар беребиз деп атыптыр. Ушуну кирбейсиздерби? Мамлекетке түшсүн да. Эми сокур эмеспиз да, сатылып атканын көрүп атабыз, жайнап тизип коюп сатып атат. Ну келип атат да бирөөлөрдүн чөнтөгү аркылуу. А почему мамлекет муну карабайбыз? Экономика ылдый дейбиз дагы, көз жумуп коюп атабыз. Эсиңиз калсаңыз. Хорошо. Мен токтом токтуп берейин, керек болсо. Кийинки маселе, мына жарна 5-чи берене, жарнактар боюнча. Жазылып турат, мамлекеттик тилде жана расмий тилде, анан аймактык эне тилде гана жазабыз деп. Азыр эми шаарды карабайсызбы? Англисче, кытайча. Өкмөт колуңардан келбесе ойлонуп чыккыла. Англисче, кытайча жаздыңбы? Анда олчойто төлө айына депчи. Токтотуш керек да. Мен сунушум бул. Ушу жагын карап койсоңуздар, а так сиздерге ийгилик. Чоң рахмат.